Биз умрадан келгендер ушундай палатада жатабыз. Черемушкадагы жетинчи поликлиниканын больницасында жатабыз. Түндөсү саат 10до келгенбиз. Эч кандай уборка болгон жок келгенден бери. Текшерген эч ким болгон жок. Бизди текшерген эч ким болгон жок. Бизди киргизип коюп, ошол боюнча же бир уборка да жасабады. Жатабыз. Бизге эч ким кабар алып, бизге көңүл болуп караган адам жок. Киргизип коюп эле ушул жатабыз. Дааратканага кире албайбыз. Мынакей, ушундай условияда, суулары жок, электрический точкалары жок. Дагы ар бир палатадан бирден гана. Мына коридор болсо чыла болуп жатат. Мынтип эч бир эме кылган эч ким жок. Мынандай чаңдар бүт баардыгы. Мынакей, ушундай условияларда жатабыз. Бүт баардыгы чаң. Же санитарка жок, же врачы жок текшерген. Ушундай эмелерде жатабыз. Туалети. Туалеттин көрүнүшү бул. Ушундай туалеттер. Эч бир уборка деген жок. Биз бул жерге таза жерден келип алып туруп, ушундай жерде жатып, биз ооруйбуз го. Кайра бизди таза жаныбыз бул жерде кайра ооруп калабыз бул жерлерде. Мынандай эч кандай уборка боло элек. Ушундай жерлерде жатабыз. Мынакей. Жаткан палатабыздын кейпи. Мынакей, ушундай эмелерде суу акпайт. Крандардан болсо суу шыркырап агат. Ош областы менен Ош шаарында 64 жаран кечинде изоляцияга алынды. Түндө эле 150 тонна ун келди, ун келди. Буудайдан тышкары ун да келип атат. Мына. Мисалы, мен өзүмдүн үй бүлөмө айттым, туугандарыма, бир туугандарыма айттым, мына Алайдан Ошко келбегиле деп. Семьямы дагы айттым, чыкпагылагын үйдө. Мына. Ушул оорулардын катарына кирген эмес. Бул грипп катары эсептешибиз керек. Основной профилактика. Эми мына шаар өткөндөгү Умрадан келген, Сауд Аравиядан келген жалпы ошо жарандар боюнча Ош шаарында дагы бүгүнкү күндө 12 адам биз ошо учуп келген экен. Аны тактап, мына түндө биз түнкү саат 12ге чейин ошолордо сразу мындай реакция жасап алып чыгып, бүт мындай изоляция кылдык да. Анан азыр бүгүн дагы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп тактап атабыз. Булардын жакын туугандары кимдер менен контакт болгон, ушуларды кайсы рейс менен учуп келген, ошол рейсте кимдер келген, ошол самолетте, ошолордун баардыгын тактап, мына азыр күчөтүлгөн режимде иштерди алып барып атабыз да. Анан шаардык мэриянын бюджетинен дагы биз атайын акча каражатын бөлүп, кечээ 700 000 акча бөлүп, мына медицина кызматкерлерине жардамдарды көрсөтүп атабыз. Бул дезинфекция иштерине кошумча күчтөрдү тартып, мына шаар боюнча дезинфекция иштерин күчөтөлү деп атабыз. Анан эң негизгиси, бул Кудай сактасын, биздин шаардагы баягы мүмкүнчүлүгү чектелген пенсионерлерибиз, колунда мындай жетишпеген үй бүлөлөр болсо, мен мына сиздер аркылуу дагы кайрылам. Биз атайын мына резервдик фонддон азыр башталышында бир 500 000 сом акча бөлүп атабыз. Бүгүн азыр бөлүп берип атабыз. Ошондой муктажга жардам үй бүлөлөр болсо, мына Дастан жоопкерчилиги чектелген ишкана менен биргеликте заказ берип туруп, ошолорго мына маска, медициналык мындай дары-дармектен жардамдар болсо, мына биз дагы кол сунуп жардам беребиз. Ош областы менен Ош шаарында 64 жаран Кечинде изоляцияга алынды. Ошондой эле мурдагы менен 74 жаран изоляцияда турган. Ошондуктан биз Ош шаары менен Жалал Абадтыкы, аларды мен азыр алганым жок. А так биз Ош шаары менен Ош областы обсервацияга алдык. Азыр эми медиктер ошол обсервацияга алынган кишилер менен жана самолетто келген ошолордун тууган уруктары менен азыр ошол канча контакт болду, ошо менен азыр иштеп атышат. 64 адам баары ушул кичи ажылыктан келгендерби? Ошол ажылыктан самолет менен келгендер, бирге келгендер. Эми ал 64 адамдын экөөсү ала эле экен, алар ошо Бишкекте калып калган. Бишкекте кечинде эле звонить этип, ал жерге неметти. Азыркы убакта бизде 62 адам обсервацияда туруп атат. Бирок саны да өзгөрүшү да мүмкүн, себеби мына кечээ Ала Букадан бирөө келип жатып калган экен, азыр сразу ошол жерден эле Ошко алып калдык. Ошондой маселелер бар да. Обсервация изоляторлорду даярдап, шаарда дагы мына 237 койкаларды даярдадык. Жалпы область боюнча, шаар боюнча мына 500гө жакын даярдап турдук эле мына Өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен биргеликте. Бирок бүгүнкү күндө биз дагы күчөтүлгөн режимде иштерди алып барып атабыз. Кудай сактасын, дагы мындай массовый катталуу болуп кетсе, көбөйсө, эмне иштерди кылабыз, бул боюнча баардык иш пландарды түздүк. Мына азыр буга чейин дагы биз жыйынды өткөзүп, мына жогорку окуу жайлардын ректорлору менен дагы сүйлөшүп, бүт тапшырмалар берилди. Кошумча мына медицина кызматкерлерине дагы тапшырма берилди, дагы кошумча койкаларды даярдап, анан эмне мындай иштер жасашыбыз керек, ушуларды бүт пландарды түзүп атабыз да. Бул боюнча бүгүн медициналык мекемелер күчөтүлгөн тартипте иштеп атат, буга чейин иштеп келген. Ал эми жанагы горячий линия 70755 иштеп атат. Ошондой эле азыр ар бир үй бүлөлүк дарыгерлер борборлордо круглосуточный режимге өтүштү. Ал жерде жанагы кээ бир түшүнбөгөн, жөндөн жөн больницага баргандар үчүн булар ошол суроолору болсо, ошол бир эле Ош шаары эмес, бүт райондор баардыгы биз немелерге, пресс службага бердик уже ошолордун телефону, ошол поликлиникаларда круглосуточный режимге өттү. Ошондуктан баардыгыңыздарды түшүнүү менен кабыл алат деп ойлойбуз. Анан күчөтүлгөн режимде баардыгы иштеп атат. Бүгүн ошол самолетто келген жарандарды изолировать эткен жерде ошолордун туугандары менен иш алып барабыз. Канча контакт болгон, ошолор тест системалар жетиштүү. Бүгүн мына, например, айтайын, Хан Ордодо той болот экен, бирок биз азыр жаптырып атабыз, той болбойт эч кандай деп туруп. Мына чектөөлөрдү мына чоң Манас ата, башка дагы бир мына чоң кафелер бар экен. Кафе деген менен, бирок ичинде орундары 100-200 адамга ыңгайлуу. Ал жерде эл мындай көп кирип атат экен. Ошолорду дагы бүт жаптырып атабыз. Бүгүн эскертүүлөрдү бердик. Эми баягы заготовка кылып алганбыз, ошолорду сатып алайлы деп 1-2 күндөн бери уруксат сурашты. Мына азыр коңшу областка келбедиби, кечээ катталды, бүгүн анализдер чыкты. Ушу бүгүндөн баштап туруп аларды азыр мына укук коргоо органдарына да тапшырма бердик, жаптырабыз. Анан эми коомдук мына транспортторду дагы азыр чектөөлөрдү киргизебиз, азайтып атабыз. Эми мына окуулар, мектептер жабылды, ишканалар дагы азыр керек эмес. Ишканаларды, например, жогорку окуу жайлардын ректорлору калса болот, мугалимдерди дагы чектеп, үйлөрүндө баягы карантинге албасак болбойт да. Ошон үчүн коомдук транспортторду дагы мындай азайтабыз, дежурстволорду уюштурабыз да. Анан эми баягы Узар Казиевич айтып атпайбы, мен дагы мына сиздер аркылуу кайрылам. Мисалы, мен өзүмдүн үй бүлөмө айттым, туугандарыма, бир туугандарыма айттым, мына Алайдан Ошко келбегиле деп. Семьямы дагы айттым, чыкпагылагын үйдө. Мына Бишкекте ооруканада жатат эле келинчегим, балдарым да ошол жерде, эч кандай эч жака чыкпагыла деп айтып атабыз. Ар ким өзүбүздөн башташыбыз керек, тууган уругубуздан башташыбыз керек, жакын адамдарыбыздан башташыбыз керек. Нары берги барганды, конок чакырганды токтотсок деп айтар элем да. Коопсуздук боюнча азык түлүк эч кандай кооптонуу болбош керек. Чын айталы, биз мамлекеттик резерв, материалдык резервке тие элекпиз да. Өзү ошол ишканалардын резерви эле жетиштүү бүгүнкү күндөчү. 1 ай, 2 айга алардын эле резерви жетиштүү. Мамлекеттик резерв чыкса дагы бир жылдап жетет да. Ошондуктан эч кандай коркунуч жок. Жаз келип калды, мөмө жемиш эртең эле бышат. Биринчи түшүмдү 1-2 айдын ичинде ала баштайбыз мына буюрса, айрыкча бизде Ош жергесинде. Ошондуктан эч кандай коркунуч жок. Ажиотаж кылып, аны жыйып алып, эми ажал келсе, кечээ көргөзүп атат, ошол чет өлкөдө болгон экен. Ошо продуктыларды үйүп алган экен, ошол кулап кетип, басып калып өлүп калгандар да болуп атат да. Аларда да болуп атат мындайчы. Ошондуктан ажал келсе, баардыгына жетет. Ошондуктан баягы кара курсактын айласынан баардык элибиздин коопсуздугун, мамлекеттин коопсуздугун мындай бир шек келтирбейли да. Ошондуктан дагы бир ирет суранабыз. Тамак аш продукциясын көзөмөл жүрүп атат. Түндө эле 150 тонна ун келди да, ун келди. Буудайдан тышкары ун да келип атат. Мына биз областка келип атат, Ош шаарына келип атат. Ишкерлер алып келип атат. Баасы жанагындай чектөө киргизилген, ошондуктан эч кандай көтөрүлбөйт. Анан жанагындай ар бир точканы көзөмөлгө алганда, көзөмөлгө алабыз, бирок могу жерлерде эмес, сатылгандар, магазиндер сатылып атат. Анан эң дагы айтып кетчү нерсе, баягы күнү өткөндө ажиотаж болуп атканда ушу базар менен эле чоң соода түйүндөрүндө болду. Калган павильон, комоктор кадимкидей эле иштеп, алар бизге келсеңер болот дегендер да болуп атты да. Биз да кыдырып көрүп аттык да. Ошондуктан баягы үйдүн жанында турган дүкөнгө барбай эле базарга түшүп калгандар да болуп атат да. Ошону дагы бир сабырдуулукка чакырам, баарыңар сабырдуулукка. Силерден дагы, урматтуу журналисттер, колдоо күтөбүз. Силерден да колдоо күтөбүз. Анан мен айтып кеттим, экономикалык жоготуулар, мунун баары кайра орду келет. Бизге эң негизги байлык бул адам өмүрү. Ар бирибиз өзүбүздөн баштасак, тууган уругубуздан, бала чакабыздан. Мына каникул деп атышат да, бул убактылуу мындай мектептерди жаптык да, бул карантин да, карантин. Ушуну да кайрылат элек мына сиздер аркылуу, ар бир ата эне өзүнүн баласын өздөрүнөн баштап үйдөн чыкпай ушу тартипти сактаса дейбиз да. Мына Кытай эмнеси менен жеңди буну, коронавирусту? Мына көрүп атасыңар, аябай медиктер койгон талапты аткарып, баардыгы ушуну менен мындай тартипти сактап, ушуну жеңип атышат да. Мына Ухань шаарын көрдүңүздөр, баардыгыбыз күбө болдук, биз коронавирусту жеңдик деп атышат да. Мына азыр башка катталган мамлекеттерге алар уже кол сунуп, жардамдарын бере баштады. Ошон үчүн биз дагы мына шаардын конокторуна, шаардын тургундарына кайрылат элек, ушу балдарга айрыкча. Мына биз азыр карантинге алып, убактылуу мектептерди жаптык, бирок түнкү компьютерный клубтарда балдарыбыз жүрүп атат. Мына рейдтерди тынбай уюштуруп атабыз, мындан ары дагы уюштурабыз. Мына шаардагы ошол 50 орундан ашкан баардык жеке кафелер, ресторандар баардыгы жабылат бүгүндөн баштап. Мына кечеден баштап жаптык, эскертүүлөрдү берип атабыз. Эч кандай той тамашалар дагы болбойт. Мына спорттук иш чаралар, мына жакында Нооруз келатат, ушуга карата баардык мындай маданий иш чараларды да токтотобуз да. Оорулардын катарына кирген эмес, но тез таркаш үчүн, анан кийин жана осложнениясы көп болгон үчүн, а так ошондой эле калган оорулардай эле бул баягы өлүмдүн немеси бул өтө низкий, баягы туберкулезге караганда же онкологияга караганда. А так ошон үчүн бул грипп катары эсептешибиз керек. Основной профилактика. Бизде жакшы сөз бар да, бөдөнө сойсо, касапчы сойсун дейт. Биз дагы айтып атабыз, мен да мэр же Озар Кажыевич губернатор катары эмес, баардыгыбыз медиктердин койгон талабын угушубуз керек, аткарышыбыз керек да, биз баш болуп. Ошон үчүн мен дагы айтып атам мына координаторго, силер талапты койгула, биз ошону аткарайлы, жардам берели, эчтеке аянбайлы деп атабыз да. Түнү күнү эмне десеңер, ошону аткарайлы деп. Анан сиздерге дагы чоң рахмат. Мына ушул Кудайым сактасын баардыгыбызды, үй бүлөбүздү, эли жерибизди, мамлекетибизди. Мына эми катталбасын, эми катталып калды, ушу жеңилинен берип, шыпасын берип, ушу ооругандарды айыгып кетсин да. Тынч бололу, баарыбыз ден соолукта болсун. Рахмат.